Assalamu alaikum, урматтуу достор. Уруксат берсеңиздер, бүгүн биз сабакты баштайлы. Биринчи сабагыбыз адаттагыдай эле иман жөнүндө сүйлөшөлү. Буга чейин көпчүлүк мектептерде ушул сабак берилип келатат, бирок адеп сабагы деп берилип атат, имандуулук жөнүндө сөз болуп атат, бирок чынында иман деген эмне өзү? Имандын ролу эмнеде? Иман дегенде биз эмнени түшүнөбүз? Жана тетирисинче айтканда, иман дегенде бизге эмнени түшүндүрөт? Ошол жөнүндө бүгүн сүйлөшүп көрөлү. Демек бүгүнкү сабагыбыздын темасы, биринчи тема иман. Мен силерден сурайын, буга чейин силерде мына адеп сабактары өттү да, иман жөнүндө сөз болду да, туурабы? Иман деген эмне? Кимиңер айтасыңар? Бул иман Кудайга ишенүү жана өз парызын аткарууну мен иман деп түшүнөм. Дагы кимде кандай вариант бар? Иман деген бул ар дайым жакшы таза жолдо жүрүү жана эч качан жамандык кылбоо деп эсептейм. Жана ата энени өзүнөн улууларды сыйлап, кичилерди изатташ керек. Дагы Бул иман дин акыл элерине өз калаа тилектери менен дүйнө жана акыретте бактылыкка жеткизе турган Аллах тааланын мыйзамы. Эгер чынын айтканда баардыгыңардын оюңар эле туура да, бирок келе бир иреттеп коелу. Ар бир нерсенин өзүнүн аталышы жана түшүнүгү бар, туурабы? Мисалы үчүн айтайлы, мына бөлмө да. Биз мына бөлмөнү, классты боз үй десек, боз үй болуп калбайт. Туурабы? Бөлмө бойдон калат. Жок, мен муну боз үй деп ойлоймун десең, сен ошентип ойлой бер, бирок бул не? Бөлмө. Демек, иман десе эмне? Өзүнүн түшүнүгү бар. Иман араб тилинен которгондо ишеним деп которулат. Ислам иманды түшүндүргөндө 6 же 7 устундан улам түшүндүрөт. Биринчиси, ишеним дегенде иман, эмнеге иман келтирүү? Эмнеге ишенүү десе, Кудайга ишенүү. Ислам тилинде Кудайды Аллах деп айтышат. Аллах деген сөзгө биз дагы кайрылабыз. Аллах деген эмнени билдирет? Кудай менен Аллахтын айырмасы бар, ал эмне болгон айырмачылык? Экинчи, анын пайгамбарларына ишенүү, китептерине ишенүү, периштелерине ишенүү, жакшылыгы жана жамандыгы бир Кудайдан боло турган тагдырга ишенүү, анан акыретке ишенүү. Эгер мына ушул нерселерге ишенсе, ушул ишенич толук болсо, иман деп аталат. Жана араңыздардан бирөө айтты, ата энеге жакшы мамиле кылуу, коомго пайдалуу болуу, адептүү болуу, ал иман бу десе, иман эмес. Ал адептүү болуу, ал ата энеге жакшы мамиле кылуу. Иман, мына түшүндүргөндө, мына ушу 6 же 7, негизинен көп окумуштуулар 6 категорияны айтат. Мына ушуга ишенүүнү иман деп айтат. Имандуу адам ким? Кудайга ишенген, анын пайгамбарларына ишенген, анын китептерине ишенген, периштелерине, тагдырга, акыретке. Бүгүнкү күндө көп намаз окугандар бар, иман келтиргендер бар. Бирок көбүндө мына ушу маселе толук чечилген эмес. Жакшылап отуруп сүйлөшө кетсең, Кудайга ишенүүдө чеккиликтери бар. Толук ишене берген эмес. Далилдей албайт. Же пайгамбарга ишенүү маселесинде кантип пайгамбар, балким Куран өзү жазгандыр, балким ал мындай болгондур. Же китептерине, ошол эле Куранды, маны арабтар жазып алганда. Же болбосо периштелерге бу кандай эле жанагы православ храмдарында бар го, католик храмдарында периштелер адам сүрөтүндө канаттары менен учуп жүрөт. Анан бизде бир ушундай түшүнүк бар, адамдын 2 желкесинде 2 периштеси бар деген, жакшылык жана жамандыкты жазып турат. Ошол адамдар канаты менен кантип адамдын желкесинде турсун? Же болбосо тагдырга ишенүү, же акыретке ишенүү, ким көрүп келтир тозокту, ким көрүп келтир бейишти деген маселелер эмне болду десе, иманды толук алып келүүгө тоскоолдук кылып атат. Ошон үчүн мен ушуну сунуштап элем дайым. Биринчи биз иман маселесин чечишибиз керек. Исламдан мурда иман маселесин чечишибиз керек. Биз имандуубузбу, жокпу? Биз иманды кандай түшүнөбүз? Биз ишеничке мүмкүнчүлүгүбүз барбы, жокпу? Мунугу маселени чечсек, анан биз динди түшүнөбүз. Анан биз исламды түшүнөбүз. Бүгүнкү күндө тилекке каршы көбү иман менен исламды аралаштырып алган. Ислам десе иманды түшүнүп, иман десе исламды түшүнүп, дин десе иманды түшүнүп, мунун эмне кесепети бар десе, мунун маселелери чаташат.
Көп жыл намаз окуп жүргөн адамдарда деле мынау маселелерде жооптору толук эмес. Демек, иман маселесин чечүү биринчи кезекте турат экен. Бүгүн сиздер менен уруксат берсеңиздер, биз Кудайга ишенүү, Аллахка ишенүү деген маселени карап көрөлү. Макулбу? Ким айтат? Кудай деп эмнени айтабыз? Эмне, кандай затты Кудай деп айтабыз? Кудай деген бул улук зат, Кудайга ишенүү жана сыйынуу керек. Ал эмне десем, Кудай жалгыз да, аны деген ага окшош зат эч качан болгон эмес жана болбойт дагы. Дагы Кудай менен Аллахтын кандай айырмасы бар? Менин оюм боюнча Кудай менен Аллахтын чоң айырмасы бар. Биз Алла Таала деп чексиз күчү бар дейбиз, а Кудай бул ошондой эле күчү бар, бирок ал жараткан Кудай да. Демек, экөө болуп калат да? Экөө болуп калат. Бул менин оюмча, мен касташым туура эмес айтты, анткени бул Кудайдын эң жакшы аттарынын бири Аллах деген аты бар. Бирок Кудай менен Аллах экөө бир. Мисалы үчүн деле адамзат деген биздин өзүбүздүн мындай энчилүү, кандай десем, энчилүү адамдын эле, мисалы үчүн адамдын аты бар. Мисалы үчүн менин атым Мадина, мунун аты Данияр деп айткандай эле Кудайдын аты Аллах. Жана Аллахтын көптөгөн дагы аттары бар. Рахмат. Атыңыз ким? Мадина, аябай туура айтып атат. Мен жана муну сабактын башында айттым го силерге, муну Аллах деген сөз араб тилиндеги сөз. Араб тилинде Ал-Илах деген сөзден келип чыккан. Ал-Илах. Ал-Илах. Илах деген сөз араб тилинен которгондо сыйынуучу зат. Мисалы үчүн кимдир бирөө тумарына сыйынат го, Тумар эмне десе Илах. Тумар Илах. Же болсо бир эстелик турат. Эстеликке барып гүл коюп, же болсо ошол эстеликтен суранып, же болсо мына Сулайман тоозу бар бизде түштүктө, жана боюнда болгон аялдар барып айрын суранып, "Эй Кудай, мага бала бер" деп, мына ошо кайсыл нерсеге сыйынылып аткан болсо, ошол затты Илах деп коет экен. Орусча идол деп коет, кыргызча бут. Мына ошо Илах деген сөздү биздин бир агайыбыз айтып атат, ушул Кудай дейт. Илах деген сөз кыргызча Кудай болуп которулат дейт. Илах деген сөз. Эми Кудай деген сөз эмне десе, Кудай деген сөз мунуга Илах, бут, идол деген сөз түшүндүрөт экен. Кудай дегенде биз мунугун айтып атабыз. Эми муну ушул биздин Ал-Илах эң чоң деген Кудайдын өзүнүн аты, Мадина айткандай, 99 Аллах субханаху ва тааланын Куранда келтирген, хадистерде келтирген 99 ат сыпаты бар. Ошонун дагы эң Аллах Таала өзү сыймыктанган, мен абсолюттук түрдө, абсолют бардык маселеде, көрөгөчтүгү да, уккандыгы да, мээримдүүлүгү да, ырайымдуулугу дагы абсолюттук түрдө деп белгилеген өзүнүн затын сыпатын көрсөткөн аты ошол Аллах. Демек, биз Кудай десек туура болобу десе, эгер назарда Аллахты тутсак туура болот. Мына Кудайды эмне мойнуңа илип алдың деген сөз туурабы десе туура. Тумар Кудай болуп эсептелет. Демек, Кудай дегенде эгер назарга Аллах тутулуп аткан болсо туура. Эми ушул маселеде биз сиздер менен Кудайга ишенүү маселесине келип көрөлү. Буга чейин ошо Кудайдын бар жок экендигин түшүндүрүүдө эки жол менен түшүндүрүлөт экен. Бири Кудайдын бар экендигине түшүндүрүүдө биринчи жол Куран менен түшүндүрүлөт экен. Кудайдын бар экенин кантип далилдейсиң десе, Куранда айтып атпайбы? Мен Кудаймын, мен Аллахмын, мен ырыскы берүүчүмүн, мен өлүм жиберүүчүмүн, мен силерди көрүп туруучумун деп өзүнүн сыпаттарын айтып атат, 99 ат сыпатын. Демек бизге Кудайдын бар экенине биринчи далил Куран дегендер бар. Туурабы десе туура, Куран биринчи далил. Бирок кээ бир адамдар Кудайдын бар экенине ишенбесе, Аллахтын бар экенине ишенбесе, Аллахтын сөзү болгон Куранга да ишенбейт да, туурабы? Демек, ал адамдарга Куран менен далилдеш үчүн биринчи пайгамбарды далилдешке туура келип калат. Куранды ким берди десе, пайгамбар алып келди. Аллахтан алып келди деп кайра биз эмне болобуз? Кыйналат экенбиз. Бул негизи мунугу Аллахтын бар экенин далилдөө, Куран менен далилдөө бул интеллектуалдарга экен. Жана акылын иштете алган интеллектуалдарга Курандан далил болот экен. Эми бардыгы эле андай боло бербейт. Кээ бирлер чындап айтканда рационалдуу ойлонот. Аларга биз
экинчи жолу тандайт экенбиз. Аллахтын барлыгын мынау жашоодогу ордун Куран менен эмес, жөн турмуштук көрүнүштөрүн улам далилдейт экенбиз. Мисалы, информация, маалыматтар менен же болбосо дүйнө таанымды калыптоо менен. Информация эмне десе, биздин ислам окумуштуулары информация деп биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан келип аткан хадистерди айтат. Муну пайгамбарыбыздын айткандары Кудай жөнүндө мынандай, Аллах жөнүндө мынандай. Анда текшерүүнүн жолдору бар. Пайгамбарыбыз мына жерин мынтип айткан, мына жерин мынтип айткан, кээ бир хадистер ортодон кошулуп кеткендери бар. Ошон үчүн мунун да өзүнчө териштирүү жолу бар, таризи бар. Биз бүгүн муну карабайбыз, бул информацияны. Себеби буга да көп айтышы мүмкүн. Мен сенин Кураныңа ишенбесем, мен сенин пайгамбарыңа ишенет белем дейт да, туурабы? Демек кайра эле мунагу акыл менен ой жүгүртө турган таризге кайтабыз. Бул дагы өз кезегинде бөлүнөт экен. Материалдык, то есть мындай айтканда, эксперимент жолу менен далилдене турган жана материалдык эмес, эксперименттик жол менен далилденбей турган эки бөлүктөн турат экен. Лабораторный, мисалы үчүн материалдык далилдене турган, эксперимент менен далилдене турган усулдарына эмне кирет десе, бул лабораториялык усулдар. Аллахтын бар экен. Биз буга кайрылсак, биз муну менен мына материалдык илимий жетишкендиктер менен Аллахтын барын далилдесек болот. Бирок ошондой эле башка бир биздин 70 жылдык окуубузда, 70 жылдык жашообузда теориялар бар эле, материалдык теориялар. Алар мына ушул эксперименттердин жардамы менен тетирисинче Кудайдын жок экенин далилдеп келишти да. Ошон үчүн бүгүн биз чаташып кетпес үчүн муну да карабайбыз. Биз жөн эле лабораториялык жолу жок эле өзүбүздүн акыл оюбуз менен Аллахтын бар экендигине ой жүгүртө турган жолду тандайлы. Бул эки базадан каралат деп атат. Биринчи базасы сөзсүз түрдө болушу керек. Естественное сочетание вещей дейт да. Сөзсүз түрдө болуш керек. Экинчи база салыштырмалуу базасы. Эң кызыгы эми ушерге келдик. Сен мисалы үчүн мына костюмду тиккен тигүүчүнү көргөнсүңбү? Жок. Тигүүчү барбы? Бар. Бирок сен көргөн эмессиң да аны. Көрбөй туруп кантип айтып атасың бар деп? Ал өзүнөн өзү тигилип калбайт да. Бул кыздын атасы барбы? Атасы болгон үчүн бар да. Демек атасы сөзсүз болуш керек. Сөзсүз болуш керекпи атасы? Ооба, болуш керек. Мына кыздын мына көйнөгү тиккен тигүүчү барбы? Ооба, бар. Бирок көргөн эмессиң да сен. Ооба, көргөн эмесмин. Анан кантип бар деп атасың? Анткени бул өзү мындай кылган иши менен далилденип турат, бар экени. Мисалы үчүн кийим тиккенде, кийим тиккен үчүн ал тигүүчү бар, ошо. Болушу керек. Сен көрсөң көрбөсөң да ал болушу керек, туурабы? Ооба. Сен бар деп билесиң, туурабы? Мына зымда ток барбы, жокпу? Ал зымда ток бар? Сен токту кармап көрдүңбү? Жок. Тиштеп көрдүңбү? Жок. Жыттап көрдүңбү? Жок. Кантип айтып атасың? Анткени ал лампочка азыр күйүп турат, өчүп турса анда жок болмок да. Мунагу сөзсүз болушу керек деген нерсе да. Түшүнүп атасыңарбы? Сөзсүз болушу керек. Мунагу эмне десе, мына биринчи база ушул экен. Болушу керек, сөзсүз болушу керек деген нерсе. Сөзсүз болушу керек деген база. Экинчи база салыштыруу, аналогия. Бишкекте суу барбы, жокпу? Неге бар деп атасыңар? Эми Бишкекте суу бар экенин билет экенсиңер. Себеби силер Бишкекте жашайсыңар, туурабы? Өзүңөр ичип атасыңар. Ленинградда суу барбы, жокпу? Бар. Неден айтып атасың? Сен Ленинградда болдуң беле? Жок, бирок смысл сыяк билем. Анткени адамдын баары суусуз жашай албайт. Ал жакта деле адамдар бар да. Демек, Бишкек шаарына салыштырып туруп, Бишкекте адамдар жашайт, адамдар жашаган үчүн суу бар. Санкт-Петербургда да адамдар жашайт, демек суу бар деп билебиз да, туурабы? Аналогия менен билебиз да, туурабы? Мына эки база бүгүн биз сиздер менен Аллахтын бары же жок экендигине жооп издешибиз керек. Ошол эки ыкманы колдонуу менен. Анда кеттик. Келиңиздер, ким бар деп ойлойт?
Аллах Тааланы ким жок деп ойлойт. Чындап эле кол көтөргө уялбай эле. Мен көпкө чейин жок деп жүргөм. Бар деп ойлойсузбу, жок деп? Мен Алла Таала бар деп ойлойм, анткени Алла Таала жараткан да биздичи. Анан көпчүлүк Курандар жазылып атат, анан жана Алла Таала көбүнчө ишенбей да кеткендер көбөйүп атат. Анын көбөйгөндө бизге белги берип атат да Алла Таалачы. Ошондуктан мен бар деп ишенем. Жок дейсизби, бар дейсизби? Бар дейм. Далил. Кантип далилдейсиз? Мунуну жасаган устаны көрбөй туруп бар, муну жасаган бир уста бар деп атасыз да. Эми Аллах Тааланы көрбөй туруп же көрдүңүз беле? Көргөн эмесмин. Бул Аллах биздин жүрөктө болот, китептерде, билимде. Жүрөктө? Биз аны аябай чоң деп атабыз, абсолют деп атабыз. Кантип сиздин жүрөгүңүзгө батат? Ну, ичимде ушундай жакшы сөздөр бар да, муну айта албайтмын. Канчадыр бир миллион жыл мурда муну жерден маймылдын башы чыккан. Маймылдын башы сөөгү. Канчадыр бир миллион жыл. Анан дагы казып отуруп, мына жерден маймылга окшогон адамдын баш сөөгү чыккан. Мына жерден динозаврдын сөөгү чыккан. Мына жерден дагы бир нерсенин сөөгү чыккан, бир куштун. Анан Дарвин мынтип айтып атат. Демек, биринчи маймылдын сөөгү чыккан үчүн, андан кийин адамдын сөөгү чыккан үчүн, адам маймылдан жаралган да деп атат. Карап көрсөң туура. Мында жерди улам казып отурса, биринчи кимдин сөөгү чыкса, анан кийинки кимдин сөөгү чыкса, мына бул сөök мындан демек кийин пайда болгон жаныбар деп далилдеп атат. Экинчи бир теориясында айтып атат, ар бир жандыктардын, ошол эле адамдын жана маймылдын, куштун болобу, динозаврдын болобу, клеткалары кайсыдыр бир учурда, кайсыдыр бир тарыхый өнүгүү учурунда окшош болот деп атат клеткалары. Жана ушул окшоштуктан маймылдан адамга өтүп кетиши мүмкүн клеткалары. Адам болуп калышы мүмкүн, тигиндей мындай. Ушундай теориялар бар. Анан мен муну ойлонуп отуруп мындай ойго келип атам. Эгерде мына жерден Мерседестин запчасти чыкса, Мерседестики чыкса, мына жерден ракетаныкы чыкса, мына жерден арабаныкы чыкса, биз ракета Мерседестен жасалган деп айтабызбы? Эмнеге Мерседес мурда чыгып атпайбы? Логика туура келбейт да, туурабы? Мына экөө маймылдын баш сөөгү адамдын баш сөөгүнөн мурда табылгандыгы еще маймыл маймылдан жаралды деген сөз эмес экен да. Туурабы? Бүгүн деле маймылдар бар го. Адамдар бар го. Миллион жылдан кийин казып алса, колуна биринчи маймылдын сөөгү келип калса, булар чогуу жашаган деп ойлош мүмкүн да, туурабы? Чогуу эмес? Жок, адамдар маймылдан чыккан деп айтып атат. Эми клеткалардын окшоштугу боюнча мындай иликтеп көрсө Дарвиндин учурунда микроскоптор клетканы анча көрө алчу эмес экен. Бүгүнкү электрондук микроскоптор бир да жаныбардын клеткасы экинчи бир жаныбардын клеткасына окшобойт экен. Ар бир өз алдынча клетка. Жана ушундай, ушул эле материалистик бир окумушту, азыр мен атын айтып берем. Остен Кларк деген окумушту, материалист деген өзү, ошол айтып атат. Остен Кларк деген айтып атат, муногу клеткалар эч качан башка жаныбарга айланбайт дейт. Маймылдын клеткасы маймыл бойдон өлөт, адамдын клеткасы адам бойдон өлөт. Куштун клеткасы куш бойдон өлөт. Ал эми Ойк деген дагы бир америкалык окумушту айтып атат, Дарвиндин теориясы бул жөн эле былжырак деп атат. Илимий дөөрүк. Эми мына мен Кудайды жок деп далилдеген бир илимдин бир эле өзүм түшүнгөн жагын айттым. Бар деген жагын тилер ошо Дарвинге каршы далилдеп көргүлөчү. Кудай бар, анткени мен мындай деп ойлойм. Бар, анткени мен мындай. Эгерде мисалы парта же компьютерин жасаган адам бар да, ошон үчүн бул компьютер бар. Если бул дүйнөнү жасаганда адам бар, ошол Аллах Таала. Если бул дүйнө болсо, Аллах Таала жок болмок. Демек, мына дүйнөнүн бар экендиги Аллахтын бар экенине далил. Кудай деген жок нерседен барды кылганда, мисалы үчүн айды деле алсак, айды мисал кылсам, ай деген ар бир убакытта өзүнүн убактысы менен чыгат да. Мисалы үчүн кеч киргенде ал караңгылык кылып, жарык болуп берип турат. Бир күн ал деген
чыкпай койбойт да туурабы. Өзүнүн убактысы боюнча мыйзам ченемдүүлүгү бар, Кудай ага мыйзам кылып койгондо күндү деле ар дайым мисалы үчүн биз деген эгер эртең менен деген мектепке баргыбыз келбесе мындай уктап жата алабыз го, андай эмес да, ай менен күн деле мисалы үчүн өзү убактысында туруп бизге жылуулук берет. Бул дүйнөнүн жаралып калышыны өзү эле бул билинип турат да, что Кудай жараткан экен. Мына караңыздар, атеисттер айтып атат. Атеисттер буга чейин 70 жыл ушундай окутуп келди. Бул дүйнө жаралган эмес. Ал башында эле ушундай болчу деп атат. Ал башында эле ушундай болчу. Ушундай турган. Эч кандай жаралган эмес. Биз айтып атпайбыз, жана Кудай Таалам жаратты, биринчи бол деди, анан баары жок болду деп. Алар айтат, эч кандай бол деген эмес. Ушу башында эле бар болчу. Кете бер, миллиард жылдар кете бер, баары бир дүйнө болгон. Турган. Буга кандай дейсиңер? Буну кантип силер танасыңар? Кантип жаралышына далилдейсиңер ушуну? Маймылдан жаралган деп атпайбы? Маймылдан жаралган чын болсо, эмне үчүн азыркы маймылдардан жаралбайт деген да? Бул деген Алла Тааланын бардыгынын эмеси, далили. Мен да ушуну мектепте окуп атканда суроого жооп, ушу суроону бергем. Бизге да агай айтчу да, маймылдан жаралган деп, жана маймылдан жаралган деген мындай бир копол айтылган жери жок китепте. Бирок жана сүрөттөр менен тартып, билесиңерби? Биринчи балык болуп, анан кийин андан кескелдирик болуп, анан кийин мынтип. Мен ошону айтчумун. Эмнеге азыр ушундай болбой атат? Мен да таң калгам. Бирок буга эч ким жооп бере албайт. Эмнеге болбой атканын. Мына теориянын авторлору да буга жооп бере албайт. Демек, бар нерсеге гана адам жооп берет да, жок нерсеге жооп бере албайт да, туурабы? Демек, бул нерсе дагы сен туура айтып атасың. Бул дагы бир эме. Бул маймылдардан адам келип чыккан деп атпайбыз? Мына ошол эгер адам келип чыкса, маймылдар каяктан келген деген суроо пайда болот да. Бул албетте бул Маймылдар балыктан келип чыкты. Балык каяктан? Балык деген жана суудагы бир клеткалуу амебалардан пайда болду. Жок, ошентсе деле Алла Тааланын бар экени далилденип турат да бул жакта. Балык болобу, маймыл болобу, анын баарын Алла Таала. Аны ким жаратты? Демек, жараткан бир нерсе бар да, бир зат бар. Астрономиялык жөнөкөй эле байкоону азыр илим далилдеди да. Күндө чыгып карасаңар, ааламдын айланып атканын байкайсыңар, туурабы? Астрономия эмнени далилдеди десе, ааламдын кеңейип атканын далилдеди. Бүгүнкү мына супер телескоптор, компьютердик телескоптор бар, электрондук телескоптор бар, канча мега галактикаларды көрө ала турган приборлор бүгүн ааламдын кеңейип атканын далилдеди. Ааламдын кеңейип атканын далилдеди. Муну бир да атеист четке кага албайт. Аалам кеңейип атабы десе, кеңейип атат. Демек, аалам бүгүнкү күндө мындай, кечеги күндө мындай размер болсо, бүгүнкү күндө мындай размер. Бүрсү күнү мындай размер. Туурабы? Кеңейип атат экен. Эми Куранда да бар, биз ааламды кеңейтебиз деген. Эми аналар тана албаган үчүн биз Куранга кайрылбайбыз. Демек, аалам кеңейип аткан болсо, ал мынерде туруп эле кеңейип кеткен жок да. Демек, башаты бар эле да, каердир бир жерден кеңейип баштаган, туурабы? Мына ушуга атеисттер жооп бере албайт да. Демек, атеисттер айткан бир калыпта эмес экен да ааламчы. Ал кеңейип отурган илим далилдеди. Демек, кеңейип аткандыктан, аалам улам кеңейип аткандыктан, демек ал кайсыдыр бир чекитте башталды да ошо кеңейүү, туурабы? Биз айтып атабыз, мына ошол чекиттин башталышы, мына ошол ааламдардын жаралышы. Мындан 14 кыл мурда Араптын жөнөкөй эле караңгы бир калак чабаны жана төөнүн тезеги бар го. Төөнүн тезегин көрүп туруп, Кудайдын бар экенин далилдептир да. Төөнүн тезегин көрүп туруп. Ал эч кандай математиканы билген эмес, ал эч кандай географияны билген эмес, эчтекени билген эмес, керек болсо тамга деле таныган эмес. Бирок төөнүн тезегин карап туруп, Кудай бар деп атат. Ойлонуңуздарчы, төөнүн тезегин Кудайдын бар экендигине кантип далил кылды? Ким жооп берет? Ойлонойлу. Азыр төөнүн тезеги эмнени далилдеди? Ошо төөнүн бар экенин. Демек, Кудай да бар бизди жараткан, ошо ааламдар жараткан. Ага эмне далил? Бул ааламдын барышы, бар. Баракелде. Демек, төөнүн тезеги төөнүн бар экенин далилдеп атат да. Тезек өзүнөн өзү болуп калган жок да деп атат. Демек, мунуга аалам Кудай бар үчүн бар да деп атат. Туурабы? Аллахтын бар экендигин биз жөн эле далилдеп алдык да. Жөн эле далилдеп алдык. Эмнеге десе, биз бир аз ойлондук. Адам ойлоно ала турган зат, ойлоно ала турган макулук. Бир аз эле ойлонсо,
адам Кудайын табат экен. Бүгүнкү күндө илим аябай өнүккөн, прогресс аябай өнүккөн, интернет деген нерсеге кирсең эмне гана жок да. Бирок адамдар эмне үчүн Кудайды таппай атат? Ошол менин акыркы суроом. Эмне үчүн адамдар бүгүн ушу илимий прогресс жана арабты карагыла, эч кандай илимди билбейт, тезекти карап туруп Кудайдын бар экенине иман келтирип атат. Бүгүн мына ушундай илимий далилдер, ушундай приборлор, лабораториялар аябай өнүккөн учурда адамдар Аллахты таппай атат, тааный албай атат. Ойлонсо деле. Эмнеге? Эмне буларга тоскоолдук кылып атат? Анткени алар илимий издеп жүргөн кишилер, алар көзүн башка жакка карашып, алар деген технология жакты карашат да. Эси жакшылап караса, Алла Таала бар экенин жөн эле далилдесе болот да. Анткени эшикке чыгып караганда көп нерсени көрсөтөт. Например, мисалы десек, бул чымчыктын ыясы деп коелу. Чымчыктын ыясы бул балапандар турат. Балапандар чымчыктан алынды. Чымчыктар болсо ошентип кете берип Алла Таала жараткан болот да. Ошентип эле жөн эле далилдесе болот. Илимийдегилер болсо, алар башка жакты карап изилдеп жүрүшөт да. Ошондуктан алар жообун таба албай жүрүшөт. Мына ушундай. Дагы Азамат, дагы эмне себеп бар? Адамдар Бул илимдеги адамдар, бул илимпоздор бул эмени ушу Алла Таала бар экен факт кылып далилдегиси келет да, бирок бул эме Алла Таала дүйнөсү бул сырдуу дүйнө бойдон кала берет, а биз болсо Алла Тааланын главный жүрөгүбүздө болуш керек деп ойлойм. билесиңер, мен ушу кээ бир илимий ачылыштарды карап отуруп, мындай бир ой келди да, бул менин жеке өзүмдүн оюм. Бүгүнкү күндө, мисалы үчүн, физика илимин караңыздар, математика илимин караңыздар, же химия илимин караңыздар. Мына ушу дүйнө тааныткан биздин илимдердин бардыгы, фундаменталдуу илимдердин бардыгы Аллахтын бар экенин далилдей турган илимдер экен өзү. Чындыгында. Математика эмне болгон илим? Өлчөм илими, туурабы? Өлчөй турган илим. Бул жаратуучунун өлчөм табиятын үйрөткөн илим. 2-2-ни кошсоң 4, 4-түн квадраты 16, логарифм бул жашоо матрицасы, туурабы? Интеграл өтүп атасыңарбы? Интеграл, дифференциалдар булардын бардыгы эмне десе, жараткан жаратуучунун өлчөм табиятын үйрөтүүчү илим экен. Физика илими эмнени үйрөтөт? Кандай? Кубулуштар, күч кубулушун. Туурабы? Күч кубулушун. Бул эмне десе, Аллах Тааланын жаратуучунун күч талаасын үйрөтүүчү илим экен. Химия эмнени үйрөтөт? Зат алмашуу. Аллах Тааланын зат алмашуу, реакция, мыйзам ченемдүүлүктөрүн, диффузия кубулушу, коагуляция. Мунун бардыгы эмне десе, мына ушул Аллах Тааланын адамдардын жашоосундагы, ааламдын жашоосундагы түзгөн мыйзам ченемдүүлүктөрүн, зат алмашуудагы мыйзам ченемдүүлүктөрүн үйрөтүүчү илим экен. Койчу дегиле бүт илимдердин бардыгы Аллахтын бар экендигине үйрөтүүчү илим экен. Эми мен бүгүнкү илимий ачылыштардын баарын мынтип көпчүлүгүн сарасептелип карасам, көп окумуштуулар кызым сен айткандай Аллах Тааланын жок экендигин далилдегенге аракет кылат экен да. Аллахтын жок экендигин далилдеген аракет кылат экен, бирок айласы жок. Жок экенин далилдей албайт. Айласы жок, кайра эле бар дегенге аргасыз болот экен. Эмне үчүн бар деп айта албайт десе, балким бул ошол кырдаал, саясий кырдаал, балким өзүнүн аң сезиминин али да болсо быша электиги, маалымат, бүгүнкү күндөгү философия деген нерселер бар. Булардын бардыгы, мисалы үчүн, дин таанууну философия такыр башкача түшүндүрөт. Дин мындай тигиндей деген нерсе менен. Илимий ачылыштардын бардыгы Кудайдын бар экендигин далилдеп турса да, философия аны башка жака бурганы аракет кылат. Демек, мында маселе эмне келди десе, философияны окуш керекпи? Окуш керек. Эмне үчүн десе? Философия керек болсо, Кудайдын бар экенин 100% түшүндүрүп берет. Ал канчалык жок деген сайын бар экендигинен анасың. Эмне үчүн адамдар мына ушундай илим, философиялык ойлор, ойчулдар көбөйгөн сайын адамдар Аллахты таппай атат деп суроо бердим го. Эмне үчүн десе, мен өзүм оюмда адамдар тапкысы келбей атат окшойт да. Ар ким өзү. Мен ушуну изилдеп бар экендигин табайын десе табат экен. Мага кереги жок. Мен мындай деле жашай берем десе, ал таппайт экен. Мына ушул нерселерге айтайын деген оюм. Анда бүгүн сабакка көңүл бурганыңдар үчүн сиздерге рахмат. Эмки сабакта жолугушабыз.